керек. Эми сөздүн ачыгын берди айтпасак болбойт. Ай сайын 3-4 числода бизде Казплан бекилет. Бирок сентябрь айында 13 сентябрда бекилди. Биздин мына пособие алуучулар, биздин инвалидтер күнүнө эсептеп, ошол 4-ü болсо 4-ü күнү эртең менен барып банкта турат, акча түштүбү деп. Биз мына айда бере алган жокпуз. Себеби бул жерде мына кол коюп болсоңор Казплан ачылбайт дегендей кылып мамиле жасашты. Ошондуктан биз кол коюп бердик. Бирок мен муну айтып койбосом болбойт. Эртең мен жогорку кеңешке барганда муну айта албайм. Мына бул жерде биз бул маселелерди чечишибиз керек. Урматтуу Махматович Дүйшөкеевич. Мындайда сурооңордо маселе койгон туура коюп атасыңар. Азыр мен Кечөө социалдык фонддун төрагасы дагы айтып атат. 2020 жылдын башында пенсия төлөнбөй калуу коркунучу бар деп. Азыр сиздин сөзүңүздө дагы мен угуп атам. 97% былтыркыга салыштырмалуу азыраак болуп атат деген бул эмне пособие кийин төлөнбөй калат деген сөздү айтып атасызбы? Бул жерде мындай коркунучтар бар. Биздики заявительный. Былтыркыга караганда биз мына мен келгенде октябрда 252 000 пособие алуучу болсо, бүгүн 312 000, 60 000 адамга көбөйдү. Мына жылдан жылга көбөйүп баратат. Бирок эмки жылга дагы эгерде ушундай боло турган болсо, мен бул кишилерге айткам, ноябрь, декабрга барып ушундай коркунуч пайда болушу мүмкүн деп айткам. Мындай кылалы, бул өкмөттүн мүчөсүсүз, сиз эми депутат катары сүйлөп калдыңыз азыр. Мындайда коркунуч пайда болду деген сөз, бул өкмөт мүчөсүнүн сөзү эмес. Болот деген. Кечөө төрага да ошентип айтып атат соцфонддук. Эгер жетпей атса азыр айткыла, пособияга жетпейт дегиле, биз ошого беребиз. А силердин жана 1 миллиард сомду экономия кылганыңар, мурун дареги жок, туура эмес пособиялар берип жүргөн экономия кылдыңар да. Туурабы? Мында туура кылыш керек да, мунун баары туура айтыш керек. Эл угуп атат азыр. Бизге 97% берип атса, анда 3% пособие албай калат деген сөздү айтып атасыңар азыр. Мындай сөздү айтканда туурасын айтып жүргүлө. Биз азыр социалдык маселелерди чечкенге бардык каражатты жумшайбыз. Жана кечөө сиз экөөбүз сүйлөшкөн 4-5 маселени мен колдодум, туурабы? Аны колдойбуз, азыр чечим чыгарабыз. Бюджетке да аны карайбыз. Жаңы бюджет азыр жаңы талкууланып атат. Мындай социалдык маселеге келгенде сөздү айтканда этият бололу. Пособие, пенсия, айлык, социалдык төлөмдөр убагында көбөйгөн, мыйзамда каралган учурда берилет. Азыр берилбесе дагы тактагыла, мына азыр 2 күн бар. Жогорку кеңешке мыйзамдын долбоору барганга чейин. Жетпей атса айткыла. Мага берген маалымат боюнча бардыгы жетет, туурабы? Жана сиз айтып аткан активный жанагындай иш-чараларга аны бюджеттин акыбалына жарап туруп карайлы. Бир жолу айтам, социалдык маселелерди жөлөк пул, майыптарга, жарандарыбызга, пенсионерлерге убагында мыйзам чегинде каралган, убагында төлөнөт, эч кандай жанагыдай үчүлүштөр болбош керек. Анан сиздин жанагы айтып атканыңыз 3-үндө төлөнүш керек дегенде, ал механизмди бузбашыбыз керек, мен колдойм аны. Бирок жанагыдай эл угуп атат, бюджетте эмне болот десе 97% деген, былтыр 100% алып атсак, анда 97, 3% албайт экен деген сөздү айтып атасың. Андай эмес. Биз адрестик социалдык саясатка барабыз. Азыр кээ бир учурларда колунда бар, миңдеген кою бар, 100 000 долларга машинеси бар. Ушундай жарандарыбыз кээ бир алып атат да пособияны. Биз ошолорду кыскартышыбыз керек. Чыны менен муктаж болгон адамдарды коргошубуз керек. Мына ушундай саясат алып барышыбыз керек. Кечөө пенсия боюнча да айтылды, мен айтып коюшум керек. Пенсия боюнча эч кандай маселе болбойт. Азыр мүчүлүштүк болуп атат. Биз бизнести коргош үчүн 2 текшерүүчү орган, 2 жыйноочу органдын ордуна азыр 1 гана жыйноочуну алып бартабыз. Мына салык кызматы бардык киреше жагында салык кызматы жооп берет деп социалдык фонддун чогулта турган функциясын бердик. Азыр эми жаңы функцияны бул 20 жылдан бери кылбай келаткан функцияны азыр берип, мына салык кызматы чогултуп азыр системаны ордуна коюп келатат. Ал жерде толбой калган каражаттар бар, бирок жылдын аягына чейин бардыгын толтурат. Урматтуу төрага социалдык фонддуку. Элге айтканда пенсия төлөнбөй калат, коркунучу бар деген сөз үчүн кетсиңер керек анда. Коркунучу бар деп эксперт айтышы мүмкүн, аналитик айтышы мүмкүн. Но министрлер айтпайт да. Коркунучу бар болсо анда азыр айткыла, биз азыр акчаны карап туруп беребиз.